Assalamu alaikum. Başına keş kanalın görüşçüleri jana jazılıçıları kutman geçiñizler menen. Uşul Matiz satılууда Matiz 2 Özbekistan 2010-cu жылы чыгарылган кыймылдаткычтын көлөмү 0,8 куб бензин коробка механика. Адаттагыдай эле сырткы көрүнүшүнөн баштайбыз. Бул жакта спойлер, рейлинг ветровиктер бар. Дөңгөлөктөрү 4-тө тең кышкы липучкада. Туманниктер бар. Алдын кайнектери электро көтөргүчтө, корректировка фары 2 режимде. Кондиционер жок. Так, бул жакта ачкычы пульту менен мындай центр замок. Чуркаганы 284 800 км көрсөтүп атат одометринде. Чехолдорго алган. Ойма чийме кыргыздын орнаментинде жана мындай парокторду Матиз деген мындай накладкалар деп коёбуз, ошондолор турат. Багажный отсек жагы динамикалар бар музыканын. Так, эми бул жак отуралы. Kazandı bütün. Zapaska joken da. Моторун отсек жагы азыр эс айтып кетти, привозной мотор басылды дейт. Жасалбай туруп басылыптыр да. Жакшы. Тап таза мынаки. Чыгып турат. Көрүнүштө. Гидравликанын бачогу бар, гидроусилитель бар экен мындай жакшы. Мында. Мына эми ички сырткы абалын көрсөткөн аракет жасадык. Негизги кызыктырып турган бизге бул баасы болуп атса керек. Баасын айта кетели. Канча? Баасы 210. 210 000 сом. Бир аз кеми бар. Алмашып бөлүп төлөө жолу жок эми Матиздер да. Ооба. Нак акчага эле сатылат. Документтер жагынан? Документтер жагынан эсин өткөзө алат эс таап. Доверенность жазып бере аласыңар да? Доверенность жок. Доверенность жок. Ошто бир кишинин атын. Ошто бир кишинин атында. Түшүнүктүү. Арест жок таза. Арест штрафтары жок. Жакшы. Дагы кошумчалай турган сөздөр? Болду ушулар эле. Анда ээсинин байланыш номерин айта кетейин. Толук маалыматты өзүңүздөргө кызык болгон суроолор пайда болсо, өзүңүздөр телефон чалып суроо аласыздар деп ойлоймун. Жактырсаңыздар, сөзсүз түрдө алыңыздар. Канча? 776 0776 65 51 90. 65 51 90. WhatsApp барбы ушунда? Бар экен. Биздин канал аркылуу дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ал үчүн Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундагылы өзүм жанды кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.